Salam Süper Gece Portalının jalpı süйүктүү көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде конокто актер, режиссер, сценарист, ырчы. Агабыз менен бүгүн майкалабыз. Эмнеге кийин кармалдың десеңиздер, биз буюрса бүгүн агабыз менен чогуу бильярд ойноп, анын үстүндө маекте кылмакчыбыз. Ким деп турсаңыздар, Эркин Эгембердиев. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы. Денсаулыгыңыз кандай? Келиңиз анда. Оюнуңузду баштай эле, оюндун алкагында анан маегибизди улантабыз. Келиңиз баягы улуу ата сиз чач бериңиз. Мен көптөн бери бильярд ойноп эле келем. Мен бүгүн кандай болот болду экен, ушу бильярдка чакырганда кичине мындай. Кандай болот дедиңиз? Кандай болот дедим. Негизи көп деле бильярдка бара берген, бара бере турган жайым жок анан. Бысымылда маегибиз жакшы болсун, оюнубуз да жакшы болсун. Опа! Сизге байланышканыбызды айтып калдыңыз да, сабагым бар депчи. Сабак бересизби азыркы тапта? 9-10 жыл болуп калды. Сабак берем Бешен Алиева университет. Жана ошондой эле театрал окуу жайында эки жакта ошо сабак берем. Кудай буюрса 2-3 выпуск коюп калдык. Балдарыбыз кудай буюрса окуп дегендейчи. Азыр мен кезегим ага, э? Мен айтып коеюн анда. Андан соң мая юзган тагы. Сен билбейм деген менен кол койгонуңдан балаларың бар экен, момтипчи. Ушинткенде эле бир тегин ойногон балдар болчу эле. Азыркы тапта агай деги эле театр азыр эмеле атпайбы? Дагы оңдоп түзөө иштери бир 2 жылдын жүзүп калышыйт э билишимче. Ошого жакындап калды. Анан бир сиздердин дагы ушундай тарезде улана берсе, оңдоп түзөө иштери сиздердин бир жумушуңуздарга дагы таасирин тийгизбей койбосо керек. Албетте, албетте бизде театрда эгерде ушундай сиз айтканда ушундай тарезде улана бере турган болсо, сөз түрдө бизге таасир тиет. Ошондой эле театрдын көрүүчүлөрүнө дагы чоң таасир тиет. Кудай буюрса деп турабыз эми ушул жылы жаз айларында ачылат деп сөз берип атышат. Толук ишенип туралык. Күтүп атасыздар бул ысылдык менен. Мындай кандай иш болбосун жакшылыкка жолуш керек экен да, ушундай жакшы нерсе болот экен да. Жаманды жаман дей берсең жаман эле болот экен да. Кудайга шүгүр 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 десең жакшы болот экен. Ушуга эле шүгүр кылып атасыңбы? Мындан да жакшысын берейинчи деп Кудай таалам ушундай кылат экен. Эгерде шүгүр кылбай наалып эле болбой атат, качан өнүгөбүз, качан тигинтебиз, эмнеге мынтпей атат, эмнеге жакшы кыздар жок, эмнеге жакшы балдар жок дей берсеңчи хуже жок болуп кете берет экен да. Жок деген сайын жок деген сайын жок болуп кете берет экен. Эмнеге мынча кыздар сулуу, эмне мынча балдар көп десеңчи тескерисинче болот экен да. Ошон үчүн мен айтарым үйлөнгүлөн сага жакшы совет. Эмне мынча сулуу кыздар жок? Жок, айтпа сен, наоборот, тескерисинче айтышың керек. Жакшы сура бердим, ошо театрдын үстүндө жакшы сура бердим, аябай. А, сиз атасыз азыр, келиңиз. А, кезек меники, э? А, мен бирок көп деле ойногонду билбейм агай. Чындыгын айтсам. А, муну киргизип атпайсың, бир шарик. Багы сиз клиптерге дагы сценарий жазып жүрөсүз, деги эле бир сиздин өзүңүздүн оюңузда барбы? Ушундай бир кино тартсам, өзүмдүн кином болсо дегенчи. Мен ошол оюмда эмес, ниетим бар да ошондой кино тартсам деген, ушул артисттер жөнүндө, артисттердин көйгөйү жөнүндө өзүм сценарий жазып, азыр ошо сценарийдин ортосуна келип калдым да. Өзүм эле жазып жүрөм, мындай эч ким айтпай эле өзүм эме эч ким. Канча убакыт болду агай? Сунушта бир 3-4 жыл болуп калды. Өзүм ушуну бышырып, ушундай көрүп, байкаштырып, ушул коомдо актердун, кыргызстандык актердун социалдык абалы кандай азыр? Сиз менен биз көрүп турган Эркин Эгембердиев элдерге берип аткан интервьюсунда кандай, жана ошондо элдерге интервью бербей эле жөн эле көшөк артында эркин кандай экенин биздин көрүүчүлөргө көрсөтүшүбүз керек да. Анткени көп адамдар айтат да, эмнеге актерлор жаман, силер ушундай жыргап эле жүрөсүңөр да, барган жериңердин баары эле майрамдай той деп эле тойда силер ушинтип эле жүрөсүңөр да депчи. Мен ушул кезек келди болуш керек, ошол көшөгөдүн артын көрсөтүшүбүз керек да. Бир күнү болбосо бир күнү ал күн келет, кудай буюрса. Ниетим бар, тартайын деген оюм бар. Артисттердин жашоосу бир эл ойлогондой, сиз айткандайчы, айтып калдыңыз, жашоосу шумдук, анан той топур деле жүрөсүңөр, анан бир ырдап коюп эле 10 000 доллар, 5 000 доллар алып кетесиңер дегендер жок эмес да агай. Ооба. Анан аларга көз карашыңыз кандай сиздин деги эле? Мен баягы илгери мен звездамын тиякта биякта концертте бир ыр чыгарып аябай эме болгон, резонанс жараткан болчу, ошол ырда айтылат. Бир күнү чыраксың фу деп сени үйлөп салат, болду сен күйүп турган чыраксың да, чырак бир күн өчөт да бар делечи. Ал лампочкалар деле бир күн өчөт да, жылдыз болуш керек да.
Çınığı Jıldız деген башкача болот болуш керек деп ойлорум мен чи негизи. Азыр бизде пикте Раматлык Козыкеев бизге мынтип көп айтчы. Балдар, пикте өйдө жактан издебегиле, өйдө жака кетпегиле пикте. Пикти дайыма деп тарап-тарап, бул капталдарыңарга кетирле депчи. Өйдө жактагы пик бир күнү болосо, бир күнү түшө турган күнү келет депчи. Жакшы агай. Анан сөзүңүзгө аралжы, бир суроо бергим келип турат. Бер, бер, бер. Сиз ата бергенсиз анда агай. Бер, бер, бер. Тоскоол болгон жокмун бу? Жок, жок. Деги эле баягы чыгармагыңыз чыкты ана. Аз жерде калды. Бир аз эле муну дурак шарик деп коёт да. Досум айткан ошонучу. Анан дегеним Звезда деген эргиңиз чыкты. Анан кийин ага көп бир сындар айтылды деп да калдыңыз. Ой-ой-ой. Анан кийин башында тааныштырдым актёр, сценарист, режиссёр, ырчы. Деги эле кайсынсыз сизге жакыныраак? Жок, эмен да мындай да. Кээде мындай илхам көйдөндү жарып кете турган кез келет. Ушундай бир ырдап, бир бурканактап, ушундай чыдабай кеткен. Анан ошол убакта ушундай болуп кеткен да, чын деле. Ошол ырды чыгартканга мага алар түрткү берген да. Деп туруп бир ушундай жиним келип, ушундай бир түрткү беришкен. Ушундай ошол убакта мен жөнөкөй эле жүрүп эле азыр көрүп аткан, угуп аткандар деле көрүп билип калса керек, кээ бир жылчылар деген тойго охранник менен келип калышкан да. Ошол ырыңыз чыккандан кийин. Жок, ошого чейин ошентип калган да. Тойго охранник менен келип калышкан. Кадимкидей эле охранник менен келип эле момунтуп эле баары тең эле момун бизде болушу эле. Мен ошондо айткам ушундай болот деп элечи. Ошол ыры менен айткам. Ушундай эле болду. Бир күнү бүгүн барсыңар, эртең жоксуңар силер. Болду. Спокойтесь. Эй, ооздукту дыр так так так. Дыр дедиргем да. Ошондой эле ырдаган болчумун ошондо. Анан азыр ошондой эле да. Ошондо эң бир катуу айтылган сын бир эсиңизде калды бакай? Ырчынын аты жөнүн айтып эле коеюн, бирок ошол ырчы кадимкидей эле мага мындай кол салганга аракет кылган да. Сен ушул ырды эмнеге ырдадың, кимге ырдадың деп ушундай бир кадимкидей эле бир тойдон чыгып келатканда мага кол салганга аракет кылган да. Шоу бизнести аябай көп адамдар жаман көргөн. Көбүрөө мактаган, чынында эле артистмин деп өзүнө кабыл албагандар, өзүнө кабыл албагандар баягы мындай ушул чыгармачылык жолдо жүргөндөр чынында алар ой жакшы болуптур, ооба азыр ушундай болуп кетти сонун дешкен да. Сонун. Келиңиз анда кезек менде ага э? Ооба, кезек сизде. Кана. Бул жакта атайын. Эме жакшы атат экенсиң сен негизичи мындай. Жашооңдо кандай экенин билбейм, бирок азыр эме 2-0 болду атабыз э? 2-0 болду. Роль деп да калдык, сөз кылып калдык. Деги эле сиздин өзүңүздүн бир көздөгөн, бир эңсеген бир ролуңуз барбы? Ушул ролду жаратсам эхат тең деген. Бар. Дайыма ар бир актёрдун, ар бир акындын, ар бир жазуучунун бир эңсегени болот да. Даже сенин дагы эңсегениң бар да. Тангөр Филипп Киркоровтон интервью алсам деп эңсейсиң да сен делечи. Ошон үчүн ар бир чыгармачыл адам эңсегени бар, бирок мен могу ролду ойногум келет деп айта албайм. Элдин купулуна толуп ушул жараткан мен жараткан образ кандайдыр бир элдердин жашоосуна бир өзгөртүү алып келсе, баардыгы тең жакшы жактан көрүп, жакшы жактан тааныса деген. Мен көбүнесе азыр көп ролдордон отказ кылганга аракет кылам, анткени мени дайыма комедийный ролго көп чакырышат. Ошон үчүн ушул комедия жанрынын азырынча мен ушул 2 жыл, 3 жыл катары менен көп кинолордон баш тарттым да. Жок, жок. Эмне себеп ага? Себеп ушул көп комедия жанрына кирип кеттим. Барып чакырып берип, комедия жанрына тартылып бериңиз деп берип, анан ушул адамдарда Кыргызстанда да азыр кыргыздарда айрым балдар жаштарда көп да дейм да. Кино көрүү маданияты жок да. Сен ушул комедийнин актёр болсоң эле көчөдөн көрүп анан эле күлдүрчү деп сен күлдүрүп койчу эле жан брат сен жанакы белең деп эле ушунчалык бир маданиятсыздык да. Ушунчалыктан анан мен же мындайынан айта албайсың, же мындайынан айта албайсың, жөн гана унчукпай коюп эле кутулуш керек да. Баягы күнү ушул бир студияга кирип калдым, спектакль коюп атып, анан ушул студиядан бир нерсе запись кылайынчы деп кирип калсам жаш балдар отурат да. Деп бирдемелер сүйлөшүп атышат, мен чет мамлекетке баргандай отурам да, мынтип бир убакта бир тынч болуп калганда ортодон башымды сала коюп эме дебедим,
Сен кыргыз элесиңер бе я? Дедим да. Армон кафтыр. О, братан дешти анан. Э, братаны, братаны. Кыргыз элесиңер бе? Кыргыз элебиз, конечно, дейт анан. Анан башталды да. Силер түшүнбөйсүңөр да анан булар түшүнбөйт да, силер түшүнбөйсүңөр да деп баштады анан. Азыркы жаштар да силер түшүнбөйсүңөр деп. Негизи мындай го. Азыркы жаштар деп биз улуулар айтабыз го. Алар тескерис чейдип отту да. Азыркы жаштар силер түшүнбөйсүңөр да деп. Мен дедим азыр эй, карап турла дедим. Музыкант айтып отам да, любой бир музыкант койчу, бир битти койчу дедим. Я тоже умею читать рэп. Давай, поставь какую-нибудь бит, поставь дедим. Койду дум так ту дум ту ца. Алар чоңойуп келатат анан ти ойлонуп калат экенсин. Бая улуу муунду биз мүтөрөбүз го, улуу муундагылар мүтөрөт да. Манасын угандай эле айтылган, азыркы жаштар ушундай, азыркы жаштар ушундай дей берет го. Бул мындай да. Мен жеке көз карашым мындай да. Азыркы биз жаш бала, азыркы жаштарга биз мен мисалы үчүн бирдеме ыйлап, кызың ыйлай калса эле сотканы берип салып атсаң, өзүбүз тарбия, башка тарбияны берип атабыз да. Анан ошол тарбияны алып чоңойот да. Турабы балык башынан деген бекер эмес да, бул улуу тарбия, улуу муун кандай тарбия берсе жаштар ошондой чоңойот да. Уюлдук телефон деп калдыңыз да. Андан деги эле азыр баардык эле уюлдук телефон коюп калды. Китеп окугандар бир менинчи азыр эле болуш керек да. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Азыр эмнегедир көчөлөрдө көп китеп сатып калды да. Сага эмнеден кабар берет бул? Эмнеге сатат көчөгө китепти? Эч ким албаса. Балким алып аткан үчүн көчөдө сатып атат да. Мен азыр ойлоп атканым тескерисинче китепти көбүрөөк алып атат окшойт. Бирок кандай китепти алып атышат жаштар? Ошол суроо. Суроо да? Кандай китепти жаштар алып атат? Биз бала кезибизде эмнелерди окуганбыз? Кыргыз эл жомогу, казак эл жомогу. Ал жомокту эмнелерди үйрөткөн бизге? Байлар жаман деп үйрөткөн. Ошон үчүн биз байларды жаман көрөбүз, депутаттарды жаман көрөбүз да. Азыркыларга болсо китептерин окуганда жаш балдарды кээде студенттерим коюп калат да, эмне китеп, могу эмне китеп десең. Быть богатым за 5 минут. Анан ушундай мотивация бере турган китептер да. Кеч ким мотивация бербей калгандай да. Жаштар эч жактан мотивация ала албагандай, анан тренингтерге барышат, бизнес тренингтерге көп барышкан жаштар, билбейм кандай. Миң балекет болгонго деле эмгек да. Бизнес тренингке барып. Бизнес деген нерсе могу кийди. Мо кийди 10 000 сомго сатып алып, 15 000 сомго сатуу эле да болду да. Бизнестин эмесин мен ошентип эле түшүнөм. Андан башка кандай кылып? Мен ушундай дурак шариктерге эле ишенем мен. Анан дагы эки кызым бар деп калдыңыз. Үй бүлөдө кандай атасыз, кандай жолдошсуз? Бул суроо негизи аябай мындай кыр чыгарган суроо да негизи эле. Кандай атасыз десеч анан ушул суроого мен аябай сонун атамын, сонун күйөөмүн деп жооп бергендерге жаман таң калам да. Билбейм чынында элечи. Анын үчүн мен барып келинчегим менен барып күйөөң кандай деп атаңар кандай дешиңер мүмкүн да. Билбейм мен кандай ата болом. Кээде мен өзүм ойлонуп кетем, мен катуу болуп кеткен жокмунбу деп ойлонуп кетем. Кээде мага эч бир ата жетпейт деп ойлонуп кетем. Ар кандай ойлор келе берет. Бул пенде экенбиз да, инсан деген бул унтанчак. Биз пенде турбайбызбы? Анан бул жашоодо ар кандай болот экен да, ар кандай болот экен да, ар кандай болот экен. Бирде өйдө болот, бирде ылдый болот. Анан ошол маалда келип кээде моно тойлорго барып калганда кыздар айтат го. Пап, спасибо тебе дейт го. Ошолордон жакшы ата болгон го деп каласың го. Как то итог го. Итог болот го, прям жыйынтык болот го. Мисалы
kızı turmuşka getirip jatkanda bul jıyıntık da oşo jerden atasın aytat da. Ata men sizge rahmatımdı aytam ata men sizge razımın. Ата деген кыз деп барса айылып пон биреме болгонда таң көрүп мен ушундай ата боло аламбы? Не волнует тар ар жагы андай болгон эмес, просто ошол жерден көрөт көрөт пай жыйынтыгы. Балким мен кийин билерим кандай ата болгонумду. Ошол жыйынтыгын ошол кыздарым турмушка кетип атканда кызым ыйлап ата деп түшүнтөбү же. Рахмат силерге дейби же. Эптеп чоңойттуңар мени депчи. Балким дайым кандай болушу мүмкүн? Бир гана муну деген ошол жашоонун агымы, жеке менин тарыхым, үй бүлөлүк жашоомдун жыйынтыгы. Мен кызды татыктуу бир бүлөгө ошонун жары болобу, кызы болобу, эмнеси болот? Uzatışım gerek de. Men milletim oşol da, atalık milletim oşol. Ateneğiniz turalı ayıp berseniz ağay. Degile bir sizde jumuray jurt, kalın jurt, dağı aktör qatarı, tasma atarlan qatarı tanıp kaldı da. Anan eldin oğlu oluş degile qanday eken? Atene jönünde son nerse oldu, son soru oldu. Ova atenem aybay sıymık tanışattı. Bilinip turat, sezilip turat degende. Negizile şunday. Kanday desem, şul soruğa gelgende men aybay takılam da negiz elech. Sıymıktan abu degende çem. Ar bir ele atene, ar bir ele ene. Negiz özün balası şunda elge tanılıp, jurtka tanılıp, el ulu bolup atkanına sıymıktan at boş kerek. Sizin dele ateneğiz kara çaylan ay men balam turganın depçi. Al dele sıymıktan at boş kerek. Sıymıktan at söz türdü. Oşol ateneğizin Kadır barkı üçün, Ateneğizden belgen bata dualar minen, sizlerin aldın arda, elin aldın da jürüyüz kodayım da. Sizge çoğun rahmat ağay, altında vaktinizi bölüp gelip beri oturas. Bilyar tıkta çakırdık. Utulup kaldım ayla jok, törtteki utulup kaldım ağay. Sizge gelginize erken mikrofon. Jamaatın arkada razılık bildirim. Şunday elin aldın da, elge şul jakşılık jağın ardan tanılıp jürüyünüzdür. Чоң рахмат сизге дагы. Жакшы. Чемпионатка катышпасам. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошобуз, бирок коштошуунун артында сөз түрдө жолугушуу бар экенин унутпаңыздар.